Саламатсыздарбы! Менин атым Максат. Мен Forever Living Products компаниясында 2 жылдан бери эмгектенем. Бүгүнкү күндө азыр биз Венгриянын Будапешт шаарындабыз. Кечээден берки бүгүнкү биздин сезимдерибиз болуп көрбөгөндөй башкача. Бул бизнесте эмнелерди ала алдым 2 жыл аралыгында, именно бүгүнкү ушул семинардан эмнелерди алып атам да. Мен ойлогонмун, финансылык жактан эле бизде өсүү үчүн барышым керек, финансылык жактан өзүбүздү өстүрүш үчүн бул семинарга барышым керек деп чечим кабыл алганмын. А бирок бул семинарга келүү менен не только финансылык өсүү эмес, руханий, маданий байлыгыбыз дагы өсүп атат. Анткени бир топ тарыхый имараттарды көрүү менен болуп көрбөгөндөй чоң өзгөрүүлөр болду менде. Кудайыма миң жолу шүгүр. Эгер мен мында мугалим болсом, эч кандай деле эки жака чыга албай, жумуш, үй, жумуш, үй болуп эле отурмакмын. Ушул компанияга, ушул жерге чакырып келип, мага үйрөткөн спонсорлорума аябагандай чоң ыраазычылык билдирем. Менде болуп көрбөгөндөй чоң өзгөрүүлөр, чоң максаттар пайда болду. Бул бүгүнкү, кечээки гана сезимдер. Буюрса, алдыдагы дагы көп нерселер менен бөлүшөбүз.